жасалма акча каражаттарын сатууга аракет кылган адамдардын тобу кармалды бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы билдирди онунчу октябрда бишкек шаарында 5700 доллар өлчөмүндөгү жасалма банкнотанын партиясын сатууга аракет кылган кыргызстандын жарандары кармалды ошол эле учурда бул адамдар криптовалюта сатып алууну көздөгөндүгү аныкталган кылмыш жаза кодексинин 233 жүз отуз үчүнчү беренесинин экинчи бөлүгүнүн биринчи пункту боюнча иш козголуп анын алкагында жаран кармалды жана мындан аркы иликтөө иш чаралары жүргүзүү үчүн укмкнын тергөө камак уақтылу убактылуу кармоочу жайына, жайына киргизилди